Бир топ депутаттар өлкө ичинде спирттик ичимдиктерди саат 22:00 кийин сатууга тыюу салууну сунушташууда. Мындай мыйзам долбоорун депутат парламенттин кароосуна жиберери менен депутаттар аны биринчи окууда эле жактырышты. Ошентип, спирттик ичимдиктерди түнкү саат 10:00 баштап, эрте менен 8:00 чейин убакытта сатууга тыюу салууну көздөшүүдө. Эта практика работает, значит, и в Российской Федерации, в Белоруссии, Казахстане. Бул тажрыйба Белоруссия, Казахстан жана Россия мамлекеттерине колдонулат. ЕАЭС мамлекеттерине бул тажрыйба иштейт. Ошондуктан эгер биз бул мыйзамды кабыл албасак, анда бажы союзуна кирген мамлекеттердин спирттик ичимдиктерди чыгарган ири өндүрүүчүлөрүнө өз товарларын биздин өлкөдө сатуусуна жагымдуу шарттарды түзүп, натыйжада биздин калктын спирт ичимдиктерин колдонуусу өсөрү бышык. Ушундай көрүнүштү болтурбоо үчүн спирт ичимдиктердин айлануусун катуу көзөмөлдөшүбүз керек. Дейт депутат Дастан Бекешев. Оор жумуш күнүнүн аягы, жума күнү, бир аз сергип эс алуу каалаган адамдар үчүн эмне кылуу керек? Ресторандар, кафелерде саат 10:00 кийин арак, пиво ичимдиктерин сатышпайбы? Мыйзам долбоорунун демилгечилери өзгөртүүлөр алкоголь ичимдиктерин саткан дүкөндөргө, соода борборлоруна гана тиешелүү экендигин айтышууда. Аракканаларга азырынча тийген жокпуз. Аларга карата башка саясат керек. Арактарга карата лицензияны бир топ кымбат кылып коюу керек. Анткени алар алкоголь ичимдиктерин баасын 200% көтөрүү менен сатышат. Деп түшүндүрдү эл өкүлү. Эл мындай жаңылыкты ар түрдүү кабыл алды. 35 жаштагы Андрей Валиевке депутаттын мындай демилгеси жага берген жок. Достору ага кечинде конокко келип калса, аларга ичимдик бере албай каларына бушайман болорун айтты. Если, например, в 9:20 Мисалы дейли, саат 22:20 менин табитин тартып ичким келип калса, менде эч нерсе жок болсо, анан кайдан сатып алам? Эмне күндүзү барып ашыкча сатып алып коюшум керекпи? Менин андай мүмкүнчүлүгүм жок. Эгер көбүрөөк сатып алып койсом, алмага аздык кылып калса, эмне кылышым керек? Бул адамгерчиликсиз деп эсептейм. Дейт Бишкек шаарынын тургуну. Борбор шаардагы жогорку окуу жайларынын студенти Наргиза Бейшенбекова тескерисинче спирт ичимдиктерин кечки саат 10:00 кийин сатууга тыюу салган мыйзам долбоорун колдойт. Кечинде көчөлөрдө ичип жүргөн адамдардын көптүгүн айтып даттанды. Анын группалашы Анарбек Чынарбеков да колдорун белгиледи. Я считаю, что небезопасно. Саат 10:00 кийин көчөдө жүрүү кооптуу, анткени мас адамдарга тушууп калышың мүмкүн. Мас абалында алар эмне жасап жатканын өздөрү да билишпейт. В таком состоянии, что даже сами не подозревают, что они делают. Дейт Наргиза. Она поспособствует тому, что будет меньше там пьяных драк. Мас абалындагы мушташтар жол кырсыктары азаят. Анткени кырсыктардын мушташтардын көпчүлүгү мастык абалда болуп жатпайбы? Адатта булардын баары түн ичинде орун алат. Как правило, это происходит после 10 часов. Дейт студент Азамат. Тургундардын көпчүлүгү башка маанилүү мыйзамдар иштебей жатканда спирт ичимдиктерине тыюу салган бул мыйзамдын иштешине ишене беришпейт. Как и большинство законов на территории Кыргызстана. Кыргыз Республикасынын мыйзамдары көпчүлүк кагаз түрүндө калып жатат. Спирт ичимдиктерин саткан адамдар болгон, алар дагы деле сата беришет. Андай адамдар эч качан азайбайт. Ичимдик сатканда аны сатып алган адам дагы табылат. Обязательно найдется человек, который хочет продать алкоголь и купить алкоголь. Дейт Бакыт Сатыбеков. Бишкектеги жаңы конуштардын биринде тамак-аш азыктарын саткан дүкөнчөнүн ээси Айгүл спирт ичимдиктерин түнкү мезгилде саткандан баш тартууну ойлогон да жок. Так как этот товар рентабельный. Эгер сатууга тыюу салышса да башкаларда анын ичинде мен да жашыруун сата берем. Чоң адамдар качан сатып, качан ичкенди өздөрү чечишет. Бул пайданы көп алып келчү товар. Мен аны сатпай кое албайм да. Дейт дүкөнчөнүн ээси. Депутаттар мындай өзгөртүүгө даярданышкан. Дүкөнчөлөрдө деги эле спирт ичимдиктерин сатууга толук тыюу салууну көздөшүүдө. Ал эми ларектор менен павильондорго карата мыйзамды дагы катуураак жазып жатабыз. 50 шаршы метрден кем аянтты ээлеген магазиндердин спирт ичимдиктерин сатууга тыюу салынат. Деди депутат Дастан Бекешев. Ири соода түйүндөрүндө, сеттик маркеттерде мыйзам күчүнө кирип калса ага баш ийүүгө мажбур болушарын айтышууда. Алар спирт ичимдиктерин жашыруун сата алышпайт. Анткени ири соода борборлорунда мыйзам боюнча конфликттерди кереги жок экендигин айтышууда. Ички иштер министрлиги спирт ичимдиктери жана кылмыш дайыма жанаша жүрөрүн, ошондой эле одоно тартип бузуулар негизинен түнкү мезгилдерде орун аларын айтып, депутаттардын бул демилгесин колдоду. Мыйзам долбоору биринчи окууда гана жактырылды. Алдыда түрдүү сунуштарды жана толуктоолорду эске алуу менен өзгөртүүлөрдүн киргизилиши мүмкүн. Материалды атайын айдабыл пиар үчүн Искендер Алиев даярдаган.
Силер, тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.